Екі айдан кейін, жаңы система киргизебиз эки ай андан ашпайбыз биз бүтүндөй мамлекеттин аброюн түшүрүп жатабыз бизде интернет деген жакшы нерсе бар баарын ошол жакка салып койсоң мен ошо көбүн интернеттен алып генпрокурорго гкмнбга мвдга берип турам алишемдикке каршы күрөшүп келет келеді. болуп болып жатқан... миң жыйырманчы жылдын октябрында абактан чыгып бийлик арасына емі көтөрүлөбүз деп елігіп тұрған учурда қалың жұрттың алдында керемет сөздер айтылған. эки айдан кейін жаңы система киргизебиз эки ай андан ашпайбыз Біз 10 жыл 5 жыл 2 жыл 3 жыл реформаны біз ішінде айтқан ай емес, екі жылдан ашық уақыт артта қалды чынында системаны өзгөрттүк десек болчудай дегенибиз дүйнө жүзінде демократияны туу туткан өнүккөн өлкөлөр тандаган парламенттик башкаруу системасын чанып абсолюттук президенттик башкарууга алмаштырдык а президентибиз айткан ыкчам жүргүзүлө турган реформа ордунан жылдыбы деген суроо ачык бойдон карапайым калк карайлап адилеттик издегендер чоңдордун каалгасын каккылагандар кезек күткөндөр ушул кезде да аягы суюлбай келет акыйкаттык орнош үчүн өлкөдө мыйзам иштеши керек аны жүзөгө ашыру бейліктен ұқық коргоо органдарынын эркинде садыр жапаров 2021 жылы соттық реформаны эртелетүү зарылдыгын эскерткен болчу Ұқық қорғы жана сот системасын түп тамырынан бери өзгөртүүнү башташыбыз керек мурунку тажрыйбаны эске алып кайра карап ел жүрттің қызықшылығындағы эффективті ұқық қорғау жана сот системасын түзуінің, соттық ұқықтық реформаны жандандыруының уақыт сағаты келді. коомдук өнүгүүнүн талап мұқтаждықтарын чағылдырған мұқты төгөрөгү төп келген мұйзамдардың болушу ұқық қорғау жана сот системасының эффективті иштешинин маанилүү шарты анан да жогорку соттун төрагалыгы кызматына замирбек базарбеков келе жатканда тагыраагы эки миң жыйырма экинчи жылдын февралында жогорку кеңеште сот системасында чоң өзгөрүүлөр боло турганын айткан керек болсо бийликке сын айткан жарандарга оппозиция мүчөлөрүнө карата жүргүзүлгөн сот процессин токтотуу боюнча ою бар экенин маалымдаган саясий so оппозициянын мүчөлөрүнө массалык маалымат каражаттарына журналисттерге жада қалса, карапайым бийлик жөнді, негізді сын айткан карапайым жарандарга жүрүзгөн сот процесстерин тез аранын ичинде токтотуу аларга баа берип токтотуу деп ойлойм үчүнчүдөн сот бийлигин арғандай кандай саясий топтордун куралына шуарекет ушу аракет кылышыбыз керек болчу Телеке қаршы андай болмоқ тұрғай 2022 жылы саясатшыларға оппозиция мүчөлөрүнө жарандық активисттерге журналисттерге қылмыш іштері қозғолып, айрымдары өлкөден айдалды күнөөлөрү дәлден бейлі кемпир абад бойынша боюнча сын жарым жылдап алақта қармалы отурушат кемпир абад демекчи жарандық активист Бір кездегі кездеги активті активдүү Илмира элмира Бечеловаға да кемпир аватшыларға қойылған берене бойынша 278 ші берене массалық баш аламандықты ұйыштыру айыбы қойылғандыға айтылууда активист азырқы биліктегілер азап тартып жатат делген мезгілде аларды қорғоп, қолдоп жүрген. анын WhatsApp-тағы белгісіз адамның чақырығы себеп болған тармақтарда аға қарата қойылған коюлган тап тақыр чындыққа дал келбес айтылуда. Ватсаптағы елді кемпир суы сақтағысы сактагычы боюнча чақырған аялды аялдын үнү элмира бечелованын үні таптакыр башка экенин эч кандай экспертизасыз эле далилдеп койсо болорун соц тармақтарда жазып жатышат сот 26 апрелде Ильмира бечелованы 24 төртүнчү майга чейин тергөө абагында қалтыру чечимин кабыл алған. жөнөкөй жарандар таанып жатқан үнді чынығы адистер Қолдорында ресурстары бар укук қорғу органдары айырмалай алышпай жатқанына қарапайым қалқ табушайман. бушайман же булар бирөөлөрдүн айтқан буйругун атқарып жатшауы деген күмөн жаралат анткени соттор толук қанду көз эмес деп так кесе айта албасын жогорку соттун төрагасы кайсы бир интервьюсунда билдирген жайы бар соттор ә, сот тутуму бүгүнкү күндө толук кандуу көз карандысыз болду деп айтканга болбойт биз ошо көз карандысыздыг үчүн азыркы күндө аракеттенип күрөшүп келе жатабыз замирбек базарбеков сот системасынын аброюна шек келтиргендер бар экенин да танбайт оңолуш керек эгерде оңолуу жолуна түшпөсөңөр сиздердин моул кийип турган формаңар кимге керек бүтүндөй мамлекеттин аброюн түшүрүп жатабыз бүтүндөй сот системасынын аброюн түшүрүп жатабыз кыргызда бир жакшы сөз бар бир карын майды бир кумалак чертет дейт араңыздарда бар а президентибиз коомдогу баардык жаңылыктар менен кабардар экенин керек болсо интернеттен алган маалыматтарды өзү тиешелүү органдарга тапшырарын да билдирген эч ким силердин оозуңарды тыйбайт ачык биз коомбуз ачык айткыла ачык айтып тургула ачык жазып тургула азыр бизде интернет деген жакшы нерсе бар баарын ошол жакка салып койсоң мен ошо көбүн интернеттен алып прокурорго гкнбга мвдга берип турам мына могуну текшерчи деп туруп мага ссылкаларын жөнөтөт мына момундай деп туруп а мен сразу ошолорду текшерем чыгып ошондой жерден айтып тургула бул жаман болбойт жакшы эле болот ажобуздун мындай сөзүнөн улам жогоруда биз белгилеп өткөн көйгөйлөрдү да президент көзөмөлүнө алып алишемдикти жоюуга өз салымын кошор бекен деген собол жаралды урматтуу көрүүчүлөр биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка алешемдикке қаршы күрөшүп келет коомдо болып жатқан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген Чындықты тайманбай айтқан материалдарға күбө болғыңыз келсе арча медиа ютуб каналына жазылыңыз ал үчүн телефоныңыздағы камераны күйгізіп, экранда көрінген qr кодко бағыттасаңыз жетиштүү болот андан кейін шилтемени басып жазыласыз биздин материалдарды мүмкін болушунча көп адамдар көрүшүнө сіз да жардам бере аласыз Андықтан лайк басып пикир калтырыңыз видеонун сілтемесін башкалар менен бөлүшүңүз төмөндөгү тeлeгram whatsapp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз биз сіз менен Мұйзам байланышабыз мыйзам көн, жоып жоопкерчиликтүү өлкені бірге құралы. Сіз да біздің қатарға қошылыңыз.